Жакшы турасыздарбы? Үшүбөй элесиңерби? Көмүрүңөр барбы? Кымбат. Бүгүн 3000ге түшөт көмүр. Бир складка алып келип түшүрүп атабыз. Я кара кечени Бишкек, мен азыр складдын адресин билбейм, анан соцсеттерге, тиги телевидениеге чыгат. 3000ден өкмөт организовать этип атабыз дагы, мына түшүрөбүз 3000ге. Бул баягы 6000ден сатып аткандар, баягы ташып келип сатып аткан камазисттер болуп атпайбы. Түшүргүлө десек, түшүрбөй койду. Анан өзүбүз колго алып, 3000ге түшүрүп таштайлы деп атабыз. Сатса, алар да 3000ден сатат, болбосо региондорго ташып сатышсын да. Ошондой. Эмнеге чогулуп отурганыбызды билесиңер, э? Кызыл китеп керекпи? Керек болсо, анда мындай: биз бул ТЭЦти ишке киргизебиз. Мына жакын арада иш башталат, жаңы ТЭЦ курулат, газ менен иштеп чыга турган, электроэнергия иштеп чыга турган ТЭЦ болот. Жакында баштайбыз буюрса, 500 мегаватт. Буюрса, эмки жылыдын аягына чейин, болбосо аркы жылдын ортосуна чейин ишке кирип калат. Анан бул жерде кичине шум болот. Шум болгондо, анан бул жакын турган үй бүлөлөр анан кийин претензия койбосоңор болду. Анан бүгүн кызыл китеп алып алып туруп, анан эмдиги жылы анан кайра митингге чыгабыз, анан тиги токтоткула дебесеңер болду. Биз ТЭЦ бизге керек. Бүгүн мына дефицит электроэнергия, суубуз жок. 10 жылдан бери бир ТЭЦ курулбаптыр. Анын баарын көрүп атасыңар, э, билип атасыңар. Мынакей, бүгүн импорт кылып атабыз электроэнергияны. Анан ошон үчүн биз ТЭЦтерди салабыз, Кара Балтага салабыз, мини ГЭСтерди салып атабыз. Азыр он чакты мини ГЭСтерди өзүбүздүн күчүбүз жеткен. Ошон үчүн бүгүн мен өкмөткө тапшырма берем: ушул жуманын аягына чейин токтому чыгат. Андан кийин аркы жумада энергетиктер калган документтерин жасап туруп, анан кызыл китебиңерди бере баштайт. 801 үй бүлө экенсиңер, э? 801 үй бүлө экенсиңер. 730уңардыкы баары даяр экен, 71и жок экен, чет өлкөгө чыгып кеткендер экен дейт 71. Алар да келип документтерин тактап алсын. Мындан ары жер басып алуу деген болбойт. Ким жер басып алса, сразу алып барып камайбыз, эчтекесине карабайбыз. Эми баардыгы мыйзамдуу түрдө болуш керек. Мына ошол жер басып албасын деп биз ГИКтин саясатын такыр өзгөрттүк. Мына ГИК эмелерди бере баштады, квартираларды. Кудай буюрса, эмки жылы, келаткан жылы дагы 5,5 миллиард сом бөлүп беребиз аларга, чтобы квартира алам дегендерге, үйү жокторго сразу эле квартира 10 жыл, 15 жыл, 25 жылга чейин берип тургудай кылып атабыз. Ошондо анан басып алуу болбойт да. Бүт областтын центрларында үйлөрдү беребиз, квартираларды алып беребиз мынакей деп туруп. Мисалы, райондун центрларынан алып берсек дагы болот. Ошондой саясатты жүргүзүп атабыз, чтобы баягы элдер жер басып албагандай болсун деп атабыз. Ошон үчүн эсиңиздерде болсун, жер басып алып аткандарды катуу жазалайбыз. Ошону губернатор дагы, мэрлер да, акимдер да көзөмөлгө аласыңар. Мындан кийин андай болбосун, мыйзамсыз иштер болбосун.